Бүгүндө түрлү техниканын көмөгү менен аяк кийим өңдөөдө де, жөндөөдүн де түрлөрү пайда болууда. Солардын бири калабызда ачылган химиялык аяк кийим тазалоо орталыгы. Итальяндык курулгу көмөгү менен аяк кийимди жаңартып гана коймой, жагымсыз ийистерден арылтууга табандарын боёого болот. Мында аяк кийимдин кез келген түрүнө тазалык жумуштары жасалат жана ал кыйындыгына карай 4 этапка бөлүнөт. Баарлыгы да баасына сай. Ирлан химиялык жол менен тазалоо адисин алматылык мамандардан үйрөнүп келгенин айтат. Орталыктын ачылганына аз гана убакыт болсо да, орто эсеп менен күнүнө 7-10 аяк кийим келип түшөт экен. Ачылганыбызга 3 апта болду. Шүгүр. Халыктар келип жатыр, үйрөнүп жатыр. Көбүсү бул не деп сурап жатыр. Кызылордада биринчи рет болгондуктан аяк кийим тазалоо. Көбүсү билмейт, не бул спа для обуви деген не деп көп кеп сурап жатыр. Жаксы экен деп тутунуучулар өтө кубанычты. Унаган тазалаган аяк кийимдерине мазы болуп кетет.